Эми уйдун эти боюнча биз жана жогору жакта айтты Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам өзүнүн аялдарына хажатул вадаатта курбандыкта уйду сойду. Имам Сахави айтты: "Эгер де оору боло турган болсо, ал ошол нерсе менен Аллахтарга жакындабай деле" деди. Бул хадисти Бухари жана Муслим өзүнүн хадисинде, китебинде риваят кылган. Демек биз шунча хадис сахих турса, барып ушул дайыф хадистин аркасынан эрчибейбиз. Дагы бир айтып кете турган маселе, эми бул уйларга азыр ушинтип дары себилип атат, анан уйлар баспай турат, анан ошондон улам мындан оору болот деп атат. Ал нерсе бардык нерседе бар. Ал жылкыда деле бар. Жылкынын этин көп жесең давлениең көтөрүлөт. А? Чучугун жегиң сахар болосуң, өлөсүң. Уйдун этинде деле ошондой суук көп жесең ал деле зыян. Алманы көп жесең деле аз дары менен болуп атат бардыгы. Аз дары менен бышпаган эч нерсе жок. Жада калса койлорго дагы дары берилип атат. Аз уйларга көп дары берилип, ошонун атайын семиртип, анан союп атат, зыяндуу деп атпайбызбы? Ал бардыгына дары берилип атат. Эгерде андай боло турган болсо, бардык нерсени жебегиле деп айтышыбызга туура келет. Бирок биз айтабыз эмне? Ар бир нерсени көп жесең ал зыян. Нанды көп жесең деле зыян, себеби семиртет. Жылкынын этин көп жесең андан да зыян. Токтун этин көп жесең, тоокторго деле аз дары сайылып атат. Ал деле зыян. Бирок муну менен биз элдердин башын айландырып, кайра васфасага салбашыбыз керек. Биздин 50-90% уйдун эти менен тамактанат. Анан уйдун эти ушундай деп койсо, азыр адамдар ошо суроо көп болгондугу үчүн ушул сабактын мактан эч кандай андай васфаса болот дегенге далил жок бизде. Жин оорусу менен ооруйт дегенге далил жок. Бир гана Шейх Ибни Кайымдын айткан сөзү бар, далили жок. Бизге далил болушун айтыш керек да, мунгу хадистин негизинде уйдун этин жеген адам жин оорусу менен же васфаса менен ооруйт деген сөз жок болгондон кийин биз врачтарга таянабыз. Эгер врачтар ушу зыян болот, азыркы мезгилде уйдун этин азыраак жейбиз, азыраак жейбиз. Бирок хадис тарабынан, илми шарият тарабынан эч кандай тыюу жок. Аллах Таала Куранда деле силерге ухиллат лакум тайибат, силерге жакшы нерселерди биз адал кылып берди дейт. Аллах Таала адал кылып берген нерселердин бизге зыяндуулугу жок. Зыяндуулугу качан болот? Эгер бир нерсени чектен асса. Ошо менен бүгүнкү сабагыбыздын акырына чыгабыз. Ва саллаллаху тааля хайра халки Мухаммад ва аля алихи ва асхаби ажмаин. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.